Эми мен акыркы окуядан кийин байкадым, жана Ятимов деген алардын экен, ал бул протокол жөнүндө сөз кылган жок, ал башка протокол жөнүндө сөз кылып атат. Түшүнүктүү. Ошондуктан бул жерде талаштын кажети жок. Мен акыркы сессияда биз ушул маселе койгондо, мен мамлекетчил катары айттым: «Кергиле, чукуламай токтоткула, биз алдына кетебиз десек, анда барышыбыз керек ага. Бүт саясий көз карашка карабастан токтотушубуз керек бул маселени». Канчалык адистер ушул жерде, сиз айткандай, эксперттер келип, бирөө чечмелеп жамандап атса, бирөө урушуп атса, айтылган сөз баарыбыз жаман таасир бериши мүмкүн. Сүйлөшкөн тарап башкача кабыл алат: «И силер ушундай кылдыңар», — деп, «силер ушундай кылдыңар», — деп. Ошондуктан биз кечээ жыйында кыскартылган вариантта суроо жоопту токтотуп туруп, маалыматты жетишет, эмне жардам керек деп суроо бердик. Болду, ошол эле. Өкмөткө эмне жардам керек силерге? Келгиле, сүйлөшкүлө. Балким, бүгүнкү келишим туура эмес болуп калышы мүмкүн, эртеңки, бирок эртеби кечпи бир келишимге келишибиз керек да. Маселени чечилиш керек. Албетте, эң негизги маселе чечилиш керек. Мына Кытай боюнча мен каршы добуш бердим, өзөн куруш боюнча, Кыргыз боюнча каршы добуш бердим. Бирок мыйзам кабыл алып, күчүнө киргенден кийин мен баш ийишим керек. Маселе чечилди. Жаманаттоо болот, Акаев деле, Бакиев жаманаттоо болот, бирок маселе чечилди, талашкан киши жок. Тажикстан, Өзбекстан маселебиз бар аякта.